кийиз Кыргызстандын кээ бир аймактарында туштурдук, түштүк деп да айтылып жүрөт. Ал көркөм колөнөрчүлүктүн эң баалуусу болуп эсептелинген сайма өнөрүнүн жүзүн ачкан асыл буюм. Боз үйдүн келечесине тартуу үчүн ар кандай оймо, чиймелери жана көркөм көчөттөр менен саймаланып, алгач кийизден кармалып жасалгандыктан туш кийиз атыккан. Оштогу Тургунбай Садыков атындагы көркөм сүрөт музейи туш кийиз көшөгө көргөзмөсүн уюштурду. Азыркы күндө ушу 5 августтан тарта бизде туш кийиз туштук көшөгө деген көргөзмө ачылды. Бул көргөзмөнүн өзү негизги мааниси бул ошол заманда адамдардын ошо каада салтын, үрп адатын, ошо колунан келген ошол эмелерин, кол өнөрчүлүгүн көрсөтүү деген. Тилекке каршы азыр унуп да баратат ушул нерсечи. Ошону биз дагы ушундай көргөзмөлөр аркылуу уланталы деген максатта ушу көргөзмө ачтык. Туш кийиздин чети кундуз менен басылып, баш жагына бермет шуру жана башка түрдүү мончоктор менен шөкөттөлчү. Кийинчерээк туш кийиз тукаба, барча, баркут сыяктуу кездемелердин жасала баштаган. Бул буюм канчалык көп жасалганына карабай, бири-бирине таптакыр окшошкон эмес. Биз ошо көргөзмөдө ошо ар кайсы түрүн коюуга аракет кылдык. Көбүнчө эле ошо түштүк жергесиндеги туш кийиздер бул жерде. Сулайман Тоо тарыхый археологиялык музейинин дагы эки коллекциясынан да эки туш кийиз алып келдик. Себеби ал тарыхый мааниге ээ болгон иштер да. Анан Кимия Төрөгелдиева бизде ошол кол өнөрчү, сүрөтчү айымдын дагы коллекциясынан алдык көбүнчөсү. Анан кийин барахолка деп коет, ошол жерден жанагы унутуп бирөө калтырып кеткен жерден дагы сактап калган аракетте кылып ошону алып калдык. Жана ошол адамдардын баягы себинен келген, суранып баягы түрдүү түркүн болсун деп көрсөтөлдү. Ошол жактан коллекция кылып топтодук да. Ушу 20-кылымдагы ошол жылдардагы туш кийиздер көбүнчө эле. Анан ар бир туш кийиз ошол жергиликтүү калктын өнөрүн, кандай орнаментте, куракпы же болбосо саймабы, ошондой ар кандай шыктарын көрсөткөн. Бул жерде түндүк жактары дагы бар. Анан туш кийизде өзү негизи бунун мааниси эмне? Бунун мааниси бул ошол туш кийизди берип аткан адам ошол өзүнүн оорусун, каада салтын мындай дагы берсин деген максатта эме кылганда. Анан туш кийиз көшөгө деп бул баягы тумар сыяктуу эле берилген да биздин энелерибизденчи. Ошол илинип турган үйдө ошол жакшылыктар болсун, жаман көздөн, сөздөн сактасын деген максатта ошо биздин энелерибиз, чоң энелерибиз ушинтип берген болгон да. Ошол салтты баягы бар анан ошону дагы мындай модернизировать этип кылсак болот деген идея дагы бул жерде айтылат да. Чебер ууз аялдар, кыз келиндер кыргыздын элдик салтын, көркөм өнөрүн сактоо менен катар мыкты туш кийиздин үлгүсүн жаратууда зор ынтызары, бай фантазиясы аркылуу кыйыл оюндарды түркүн ыкмаларга чагылдырышкан. Саймаланган көркөм көчөттөр, орнаменттер аркылуу кыргыздын маданияты, жашоо образы, турмуш тиричилиги, көчмөн духу, эстетикалык табити аталган буюмга түшүрүлгөн. Азыр кыздарды бергенде бул туш кийиз не только бериш, эстебей да калды эч кимчи. Ошон үчүн азыркы мисалы үчүн жаш ата-энелерге, энелерге айтат элем, бул туш кийизди азыр сайбайт. Биз отуруп сайгамыз колубузда. Сайбай эле даяр базардан алып кыздарына берсе, сеп катары жок деген бирден. Бул анан барган сайын
биздин артыбызда калган кыздарыбызга дагы ушундай эстелик болот. Алар да барган сайын биздин уламышты улантып кете берет деген ойдомун да. Анан бул туш кийиз ар бир үйдө илинип турганда кыргыздын үйүнө киргени, кыргыз жыттанганы билинип турат да. Ар бир үйдө бул туш кийиз илинип туруш керек. Учурда сейрек колдонулуп калганына карабай биротоло унутта калбай бактыга жараша сайма туш кийиз, чокума туш кийиз, курак туш кийиз делинип, улам жаңы мүнөз, жаңы түргө өзгөрүп, жаңырып келүүдө. Көргөзмөгө дизайнер Химия Торогирдиеванын эмгектери көбүрөөк коюлган. Ошондой эле музей кызматкерлери чогулткан байлыктар да бар. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.